Саламатсыздарбы, урматтуу биздин гүл сүйүүчүлөр. Бүгүн мына клеродендрум. Клеродендрум томсона деген гүл боюнча бир аз маалымат берип өтөйүн дедим. Бул гүл лиана болуп узарып кетет. Постоянно буну обрезка кылып, формировка кылып жасап туруш керек. Кайрып, байлап дегендей. Анан эң жөнөкөй жеңил өсүүчү гүлдөргө кирет. Аябай үйдүн ичин көрккө бөлөп, гүлдөгөндө аябай сонун болуп, мындай гүлдөрү. Бул азыр акыркы гүлдөрү калып атат эми. Жаз, март, февраль аягынан бери гүлдөдү бул. 5-6 айга чейин гүлдөйт. Азыр бири гүлдөп бүтсө, бири ачылып ушинтип гүлдөй берет. Анан бул клеродендрум томсонун лиана катары болгондуктан мунун баштарын кыркып, обрезка кылып, байлап, узарып кеткенде. Байлап туруш керек. Мен буларды жанатан бери байлап атып, анан сиздер эсиме түшүп, сиздерге да бир аз кызык болсо керек клеродендрум боюнча маалымат бергенче сүйлөп байлап берейин деп көргөздүм. Узарып кеткенде мындай палочка же ар кандай үйдө шартында жыгачтардан деле коюп байласаңыздар болот. Клеродендрум Азия өлкөлөрүндө токойлордо аябай лиана болуп 2 метрден ашыкка чейин өскөн гүлдөргө кирет. Өтө ачуу күнгө койбойсуздар, бир аз жарык, бирок 1-2 сааттык эрте мененки күн же кечки күн тийип өтүп кете турган терезе жакшы. Күн чыгыш же болсо күн батыш тарап анан жарыкты жактырат. Көбүнчө универсальный удобрениялар менен удобрять этип туруңуздар. Муну байларда жанагындай синтетика жип болбойт, мондай кенеп жиптеп коет. ХБ же болбосо эмне деп айтат экен муну, ушундай менен байлайсыздар. Же болбосо атайын проволоктар бар, мондай гүлдөрдү байлаганы болбосо ушундай болсо ушундай менен байлаган жакшы, себеби кыйып кетпейт байлаган жерлериңиздер. Анан муну атайын кээде мондай кылып формировка кылып байлап ашыкча узарып кеткен жерлерин кыркып турасыздар. Кышында кадимки эле бул листопадный гүлгө кирет. Кышында 12-15 градус температурада сактайсыздар. 2-2.5-3 айга чейин эс алдырасыздар. Анан кайра февральдан жаңы бутондору чыгып, жалбырактары кышында жалбырактарын төгүшү мүмкүн. Гүлүм жалбырагы түшүп атат, жалбырагы минтип атат деп көбү түшүнбөйт, сурашат. Атайын бул өзүнүн жаратылышта токойдо өскөндүктөн стволу деревянный мондай жыгач болгондуктан жыгач бутагы барлар листопадный гүлдөргө кирет деп коет. Жалбырагын төгө турган гүлдөрдүн катарына кирет. Анан кышында ошол суукту 2-2.5 суукта кармасаңыздар февралдан баштап жаңы жалбырак түйүп эң биринчи эле гүл чыгарып баштайт. Мындай болуп биринчи ак гүлү чыгат, анан барып башында кызыл тумшуктары чыгып баштайт. Могу сердечко болуп ушинтип бул гүлдү жазы кышы ар кайсы убакта эми мүмкүн болушунча жылдын баардык эле мезгилинде черенковать эткенге болот. Аябай обильно гүлдөп аткан кез болгон март, апрель, майда. Анда сүрөтүн койгом, азырда үйлөнүн артынан коюлат. Анан ушинтип байлап алгандан кийин мунун узарып кеткен могу жер. Могу жерин стволго жакын, могу жалбырактын түбүнө жакын кыркабыз. Могу жер жалбырак бүткөн жерден кырсаңыздар, могу жерден ирип кетет. Ошон үчүн мого жакын кыркабыз. Кайчыбыз баягындай эмеден өткөн спирт менен обработка кылып, же болбосо спирттелген кайчы болуш керек инструменттерибиз. Муну дагы могу жерден кыркып коебуз, себеби лиана болуп узарып кетпеш үчүн боковой побегтер чыгыш үчүн кыркып алабыз. Кыркып алгандарыбызды сразу эле черенковать этсек болот.
барды. Мында ул осы кайра өзүнө барып келет. Бул да башта бул жерден пришивка болуп кыркылган. Бул амбашынан баккой бутактар чыгып атат. Ошентип дайыма формировка болуп турса, мына жерде башында пришивкаланган. Мына 3-4 бутак болуп бул жерден чыгып баратат. Азыр эми 1-2-3 жалбырактан кийин между өзү чыккандан кийин мына 5-6-чыны кыркып койсок, бул жерден дагы черене калсак болот. Бул да узарып баратат уже. 1-2-3 между өзүлүктөн кийин мына узарган кыркып койсок, бул жан черенге айтып алабыз. Ошентип буларды молордун баардыгы формировка кылынган. Башта азыр эми жаңылап дагы байлап кайрадан. Бүгүнкү чинге отход кылып аткан. Мунун дагы уже 1-2-3 между өзүлүктөн кийин кыркабыз, себеби узарып кетет. Буларды кыркып, мунун дагы бул жерден кыркабыз. Ошондо бул жактан чыгып узаргандарын черенке айтып алабыз. Булар бир аз эс алып туруп кайрадан гүлдөйт. Ошентип кеч күзгө чейин гүлдөй берет. Булардын баардыгын кыркып, эки булардын акыркы гүлдөрү калып атат, бирок кыркып койсоңуз дагы жаңы чыккан бутактарынан гүлдөй берет. Удобрение баягындай эле мен осмокод көп убакка чейин таасир бере турган осмокод колдоном. Анан универсальный для цветушек деген удобренияларды колдонсоңуздар болот. Топурагы болсо баягындай эле женский счастье спатифилумга даярдагандай эле топурак. Анан торфяной кислый топуракты жактырат. Буларды черенковать эткенде мондай болуп жетке болуп чыгат. Черенковать эте алганда мынтип биринчи стаканчикке, кичирээк эле стаканчикке черенковать этесиздер. Мынтип тамыр алып чыккандан кийин бир аз чоңураак идишке которуп аласыздар. Ай лияна болот экен деп сразу эле мондай чоң идишке которуп албаңыздар. Акырындан акырын идишин чоңойтуп барасыздар. Жеңил эле тамыр алып, жеңил эле өсөт. Муну да уже 3 жалбырактан кийин башын пришивкалап коем, себеби сразу бутак чыгып кетиш керек. Булардын баардыгы көрсөңүздөр баштары пришивка болгон. Себеби 3 жалбырак, 4 жалбырактан кийин булардын баардыгы лияна болуп боковойунан жаңы бутактар чыгарып пышный болуш керек. Ну уже пришивка болгон. Пришивка болгондон кийин уже астынан дагы ар жак бер жагынан бутак чыгып мындай шактайт. Муну деле уже башынан пришивкалап койсоңор болот, мунан дагы шактап кетет. Анан бир аз чоңойгондон кийин бир аз чоңураак идишке которосуздар, акырын акырын барып мондай идиш болот. Топурагын көргөзбөй эле коеюн, баягы баштагы видеодо көргөзгөн женский счастьеге даярдалган эле топурак кетет. Бир аз кислый торф болсо, кислый торф менен даярдаган жакшы. Анан азыр эми черенокторуну ыргытып бербей черенковать эткенде черенокторго дагы баштагы видеодо бар топуракты кандай даярдаганыбыз. Баягы эле мен корневин мына бул черенокторго даярдаган топурагыбыз. Черенокту өтө узун албайбыз. Муну башынан 3 жалбырактан кийин эле косой срез 0,5 мм астынан, жалбырактан үстүнөн 0,5 мм, астынан 0,5 мм кылып эле отургузуп алабыз. Муну жерин сайбай деле койсоңуздар болот. Эгер сорт ушул бир эле череногум бар десеңиздер, анда муну жерин узун бойдон калтырбай, жалдыракка жакыныраак калтырып мындай кылып мунун деле астыңкы жалбыраагын аласыздар дагы. Муну 2 жалбырак менен тамыр чыга берет. Жанагындай эле корневин, древесный уголь кошулган, толченый отунун калган гүлү, косой срез мындай кылып туруп, анан баягындай эле тепличный условие. Торттун идишине же болбосо зип пакетке же ар кандай жанагындай баклажка ошонун ичине деле салып койсоңуздар болот башын кийгизип. Мынакей тайбирди көргөзүп берейин. Мунун ушул бойдон отургузбайсыздар. 0,5 мм. Муну между узел мого жалбырак чыккан жерден гана тамыр берет. Муну көп жолу айтып жүрөм. Мынтип эле корневинге отургузуп сразу стаканга сразу мого корневин менен матырбайсыздар, себеби
корнеуінде жуып кетеді. Пленкасы ешкі олғаннан кейін топырақ сыйырып кетеді пленкасын ұшандықтан. Арқанды мұнда палочка, қалемче алу алыңыздар. Ұшыменен сайып тұрып, кешіп. Анан ұшығы сайып отырғызастыр. Ондай ғойлы отырғызғыздар. Бұны қадымгілейлі консейнерге салып отырғызғыздар. Анан бұл клеродендрумға ең бірінші бела қырылқа жақшы көреді. Себе жалбырақтар өте назик болғандықтан. Мына жаңа қырыққамыз уже вялый болып қалды. Жалбырақтан тугас деп қойды тұрғыздар. Баяғындай жалбырақ сол үй баштады да. Ошондуктан бат-бат черенка айтып, бат-бат топурак даярдап алып туруп, кыркып, бат-бат отургузганга аракет кылыңыздар. Анан мына клеродендрумун катуу өзөгүн отургузбайсыздар, бул жерден тамыр албайт. Мындай жаш өзөктөрү бар жеринен, согу чыгып турган жеринен тамыр алдырасыздар. Мындай чоң жалбырактардын жарым-жарым кесип салсаңыздар болот. Фотосинтезге тамырына күч келиши мүмкүн. Суну көп сиңирип ошондуктан мындай эле отургузбайсыздар. Анан бела крылкага жанагындай отвредители деген актара, акцели, фуфанон, топаз, бела крылка, клешке каршы 10 күндө бир удобрение бергенче эле артынан опрыскивать этип дарылап жүрөсүздөр. Өтө ачык күнгө койбойсуздар. Анан кышкысын ошол 12-15 градус жерде сактаган жакшы. Кышкысын жалбыраган түпкөн гүлдөргө кирет. Муну черенка этип акырындан теплечный условияга тамыр алып, тамыр көрүнгөндөн кийин сразу ачпайсыздар. Теплечкадан сразу чыгарбайсыздар. Акырын теплечканы 5-10 мүнөттөн ачып, күнүгө бир аз чоңойтуп жылчыкчасын комнатный температурага көндүрүп, комнатный температура адаптация болгондон кийин гана чыгарасыздар. Ошентип бул клеродендрумдун аябай көп сорттору бар, түрлөрү көп. Клеродендрумдун менде 7-8 түрү бар. Угандийский клеродендрум, филиппинский клеродендрум, томсона клеродендрум, варигатный сорттору бар. Мисал үчүн клеродендрум варигатный сорттору бул гүлүнөн дагы жалбырак өзүнчө кооз. Тайландтан алдырган сорттор эң кымбат сортторго кирет булар. Бул да ак болуп гүлдөйт. Бул да ошол клеродендрумдун варигатный сортторуна кирет. Анан угандийский, филиппинский деген, филиппинский аябай жытты, сонун укмуш ароматный жыт берип гүлдөйт. Аны дагы сүрөтүн киргизебиз. Видео бир убакыт болгондо, эгер суроо талаптар болсо, филиппинский дегенди дагы өзүнчө видео кылып тартканга аракет кылабыз. Угандийский дагы көпүлүк окшоп ачылат, көк болуп. Ар бир сорттун өзүнчө бир кооздуктары бар. Ошол клеродендрум биринчи жылы гүлдөбөшү мүмкүн, кышкысын зимний холодный зимовка деп коет. Суукта бир 2-2.5 ай суукта кармап, пеларгонияларда эле жакшы суукта кармасаңыздар 8-10-12 градуска чейин. Анан февралдын аягынан жаңы бутон чыгарып гүлдөп 5-6 айга чейин гүлдөп пандырат. Мынакей сиздер менен сүйлөшүп аткан учурда ошончо черенок отургузуп алдык. Муну эми тепличный условия кылып. Мынакей кыздар, жанатан бери сиздерге клеродендрум боюнча айтып жатып эле ушунча клеродендрум отургузуп койдук. Топурак черенокторго кандай топурак даярдаганды көрсөңүздөр, топурак ошондой даярдалат. Циркон кошулган суу болсо рибаф кошуп коесуздар. Анан бир аз циркон кошулган суудан жалбырактарына сыйып койсо болот. Суу чачканды жактырат бул. Муну анан мындай эле кичинекей контейнерге же болбосо торттун идишине салып, анан жарык ачуу күн тийбеген жерге коесуздар. Күнүгө бир убак ачып, же болбосо азыр жаздын күнү, бүгүн 4-июль болуп калды, саратан температура 36-37 градус болуп атат.
ошого карабай гүлдөрдү обход кылып, арасында ошого окшоп майда чүйдө иштер жасай беребиз. Ушинтип салгандан кийин контейнердин бетине толук жатпай, бир аз ачык калтырса да болот. Бирок ачык калтырганын өзүндө топурак кургап кетиши мүмкүн, гүлдөр чалбырагы солуп кетиши мүмкүн. Ошондуктан ачык калтыргандын дагы өтө ачык калтырбайсыздар. Бир аз эле мындай мингизип коесуздар, мындай кылып эле жарык жерге. Билинер билинбес бир күкүрттүн дааны чалып желдирип турса болот. Ушинтип коюп, күнүгө анан бир убакыт мындай кылып ачып коесуздар. Бир аз эле бир 10-20 мүнөт ачып коюп, анан кайра унутпастан мындай жакындатып коесуздар. Температура азыр жаздын күнү теплицада жетет. Себеби кышкысын эми черенковать эткен үчүн 25-30 градустук болуш керек. Сырткы температурадан плюс 3-4 градус тепличный условияда 3-4 градус жылуу болот ичинде. Ошентип акырын бул тамыр алгандан кийин, мындай болуп тамыр чыгарып баштагандан кийин акырын бир күндөн чачып коесуздар. Карайсыздар, жалбырактар жакшы эле турабы, ушул бойдон тура берсин. Эгер жалбырактар соолуп кыйналып атса, кайра бир аз жаап коесуздар. Эртеси күнү жалбырактар көнүп калат, акырын ачасыздар. Дагы жалбырак жакшы көнүп калса, эртеси мындай жарымына чейин ачып коесуздар. Тамыр алгандан кийин акырындан муну ачып, ушул бойдон бир 3-4 күн турат. Андан кийин гана плошкаларга салып, мындай кылып уже комнатный температурага адаптация болгондон кийин гана ушул бойдон коесуздар. Топурагы кургап кетпеш керек. Арасында муну да суугарып, мындай кылып эле азыраактан суу куюп турасыздар. Жакшы болуп комнатный температурага бир жума болуп көнүп, жакшы болуп өзүнө тамыр, сүт тамыр болот. Биринчи жаңы тамыр чыгарганда сүт тамырдан кадимки күчтүү тамыр болуп сыртынан бери чыгып жакшы болуп калгандан кийин агарып, анан мындай идишке которуп аласыздар. Ошентип клеродендрум мондай болуп гүлдөп сиздерди кубандырат. Клеродендрум боюнча маалымат ушул.